Саламатсыздарбы, достор? Менин атым Аида. Ушул видеону көрөрдүн алдында ушул каналга жазылып, коңгуроону басып койсоңуздар, мен сиздерге ыраазычылыгымды билгизем. Азыркы учурда вирустар, инфекциялар жана башка оорулар күч алып турган мезгили. Азыр мен дагы ушул даам жана жыт сезимдери эмне үчүн жок болуп кетти деген теманы козгоп, мен дагы өзүмдүн бир салымымды айтып кетейин деп чечтим сиздерге. Биз күн сайын сезүүбүздүн жардам менен тышкы дүйнө менен дайыма активдүү байланыштабыз. Көрүү, угуу, туюу, даам сезүү жана башка сезимдер. Бирок биз өзүбүздүн өмүрүбүздө, жашообузда бир убакта бир инфекция же болбосо кандайдыр бир вирус оорусу менен ооруп, бир даам же болбосо жыт жоготкон убактыбыз болгон. Жаныбарлар үчүн бул жыт жана даам сезүү бул эң чоң ролдорду ойнойт. Ошондой эле бул адамдар үчүн дагы чоң роль ойнойт, бирок адам даам жана жыт сезимсиз жашай алат. Бирок бул турмушта сапатсыз жашоону пайда кылат. Себеби дегенде караңыздар, эгерде өрт чыкса, биз ошол түтүндүн жытын сезбей калсак, газ чыгып жатканда ошол жытты сезбей калсак, тамактын даамы жана андан башка химикалык адамдын жашоосуна зыян болгон жыттарды сезбей калсак, бул биздин жашообузга эң чоң зыян алып келет. Жыт күнүгө биздин жашообузду толуктап, биздин өткөн өмүрүбүзгө туюм сезим болуп кала берет. Сүйгөнүбүздүн атыр жыты жана жаш кездеги апабыздын жаңы жапкан ысык нандын жыты жана даамы биздин сезимибизде эстелик бойдон дайыма кала берет экен. Тамактын даамы жыт сезим менен байланыштуу. Эгерде ал жок болсо, бул жөн эле ачкалыктан чыгуунун жолу эле болуп эсептелет. Эгерде бул жыт жоголууну дагы бир башка изилдөө менен карасак, 53 жаштан баштап 91 жашка чейин адамдар өзүнүн жашоосунда ушул даам жана жыт сезүү сезимдеринин төмөндөп жатканын белгилешкен. Жыт даам сезүүнү жоготкон себептер. Жыт сезүү атайлашкан миллиондогон нерв клеткаларынан көз каранды. Ал мурундун түпкүрүндөгү коргогон жерде жайгашкан. Бул нерв клеткалары өмүр өткөнчө улам өлүп, кайра жанданып турат. Бул система травма алганда ордуна келет, же болбосо көп учурларда кайра ордуна келбей деле калышы мүмкүн. Жыт сезүү борбору бул кичинекей нерв системасы. Бул система түздөн түз мээ менен байланыштуу. Эгерде ушул чөйрө өнүкпөй калса, көп учурларда жыт сезүү жана травма алган болсо, бул жабыркап калышы дагы мүмкүн. Анасмия бул жыт сезүүнүн жоктугу. Мен сиздерге азыр бир канча себептерди айтып кетейин. Биринчиси бул баштан травма алганда болот. Экинчиси үстүңкү мурун бөлүктөгү оор травма алганда да болот. Кийинкиси бул күчтүү инфекциянын дем алуу системасында болуусу. Андан кийинкиси бул мурундун ичиндеги полиптердин болуусу. Андан кийин химикат менен көп жылдар бою дем алганда, анын ичинде бул пестицид же болбосо аммиак менен дем алганда. Гормоналдык дисбаланс дагы бул себепкер болот экен. Тиш менен болгон проблемалар дагы, кээ бир ичкен дарылардын кесепетинен болуп калышы мүмкүн. Нурлануу терапиялары бул көбүнчө моюн жана башка алган нурлануу терапиялары. Андан тышкары суук тийгенде же болбосо аллергия болгондо дагы болот экен. Кээ бир борбор нерв системасындагы оорулар, Альцгеймер оорусунда дагы болот экен. Көп учурларда бул суук тийип, же болбосо оор инфекцияларда дагы жана аллергияда дагы бул убактылуу жыт жана даамдын сезгичтери токтоп калышы мүмкүн. Аллергияны токтотуш үчүн медиктер препараттарды жазып беришет. Бул анасмияны кээ бир учурларда токтотот. Эгерде адамдын мурдунда полиптер болсо, аны хирургиялык жол менен алып салганда кайра жыт сезүү сезимдери өз ордуна келип калышы мүмкүн. Андан тышкары бул эч кандай дарысыз деле адамдын организминде өзү күрөшүп, бул жыт сезүү жана даам сезүү дагы рефлекстери ордуна кайра келет.
2020-жылдын март айынан баштап дүйнөлүк медицинада COVID-19 вирусунун адамдарда жыт сезүү жана дам сезүү рефлекстери жок болуп кеткенин дагы айтышкан. Бул жаңы SARS COVID-2 вирусунун чыгышы деп дагы айтышат. Биринчи 2 жумада эгерде сиздин организмиңерде кандайдыр бир ушул симптомдор болсо, сиз эч кимге жуктурбаганга аракет кылышыңыз керек. Өзүңүзгө этияттык менен жана өтө эле сарамдуулук менен мамиле жасашыңыз керек. Таза жүрүп жана ар кандай гигиеналык тартипти сакташыңыз керек. Сууну көбүрөөк ичиңиздер жана жакшы маанай бул дагы эң жакшы вирустан алыс болуу. Биринчи 2 жумада кургак жөтөл жана лихорадка болбош үчүн сиз ошол 2 жуманын ичинде өтө кылдаттык менен өзүңөргө кам көрүүңүз зарыл. Көп учурда жытты жоготуу жана даамды сезбей калуу бул COVID-19 вирусу менен ооруп калгандар деп айтуу кыйын. Бирок жаңы SARS-CoV-2 вирусу боюнча сиз азыр кичине маалымат алып коюңуздар. Жаңы вирус бул мурундун ички системасын жабыркалайт. Мурундун ичиндеги инфекция жыт сезүүнү да токтотуп коет. Мурундун ичиндеги сенсордук клеткаларды организм ар бир 30-60 күн сайын улам алмаштырып турат. Вирус мурунун көңдөйүндөгү клеткаларды жуктуруудан тышкары мурун менен мээнин арасындагы сөөк аркылуу дагы бул вирус өтө алат. Ошондуктан бул жыт сезбей калуу бул бир гана негизги симптом эмес. Жыт сезбөө, анасмия өтө деле оор ооруга кирбейт. Бирок анын жоголушу жашоонун сапатын бир канча жолу кыйындатып коет. Айткандай, организм өзү регенерация кылып, бир аптада кайра сезимдерди ордуна алып келет. Эң биринчи бул айлана чөйрөдөгү болуп жаткан информациянын таасири. Экинчи бул коркуу сезимдердин пайда болушу жана ойлоно берип, бул ооруларды салыштырып жатып, өзүңөрдөн ушул симптомдорду издеп атып, ооруп калуу дагы мүмкүн. Кыскача аңгеме, бир адам өзүн оор сезип, өзүнүн оорусун изилдеш үчүн симптомдорду издеп, жакынкы арадагы библиотекага кирип, китептерди ачып окуп баштайт. Бул адам китепти окуп, өзүнүн симптомдорун издегиче өтө катуу ооруп калат. Мен эмнени айткым келип атат? Айлана чөйрөдөгү болгон информацияларды кабыл ала берсеңер, өзүңөрдүн симптомуңарды окшоштуруп, салыштырып, терең ойлонуп кетсеңер, сөзсүз түрдө оору алыс эмес. Мен сиздерге бир канча кеңештерди айтып коеюн. Бул сиз эртең менен турганда сөзсүз түрдө жылы суу ичиңиздер. Колуңардан келишинче физкультура менен машыгыңыздар. Жана медитация. Медитацияда силер дем алуу техникасын өздөштүрүүңөр эң зарыл. Өзгөчө, эгерде сизде бронхиалдык астма же болбосо өпкө оорулары болсо, сиз демди мурдуңуз менен терең дем алып, 4-5 секундда кармап, анан жай оозуңуз аркылуу чыгарышыңыз керек. Мындайча. Ушундай күнү 5-6-10 жолу жасоо эң туура болот. Бир күндө оюңарга келгенде 5-6 жолу жасасаңар дагы эң туура. Же болбосо дагы бир техника бар. Бул демди ичиңизден кармап калуу. Сиз терең дем алып, канчалык убакытка чейин сиз демди кармай алсаңыз дагы, бул дагы сиздин ден соолугуңузга эң пайдалуу. Өзгөчө бул астма ооруларында. Жана эртең менен ойгонгондо сиз дагы көкүрөктү бошотуу упражненияларын, практикаларын да жасашыңыз керек. Себеби бул өпкөдө жана бронхиалдык бул илешкен кандайдыр бир адамга жагымсыз адамдын ичиндеги азыктары сакталып калат. Ошону чыгарыш керек. Муну ар кандай искусство же болбосо атайлап жөтөлүп, ошол
туура дем алган менен дагы чыгарса болот. Бул сиздин ден соолугуңузга өтө жакшы пайдасы тиет. Бул кыскача сиздерге кеңештер жана бул гигиенаны дагы сактаңыздар. Эгерде сиз ооруп калсаңыз, демек башка адамдарга жугузбаганга аракет кылыңыздар. Эң башкысы, сиз өзүңүздүн оюңузга бул ооруну же болбосо башка вирус болобу, андан башка нерселерди таптакыр оюңузга киргизбеңиз. Эгерде сиз эртең менен туруп мурдуңуз бүтүп же болбосо кандайдыр бир туура эмес энергия болуп калса, сиз оюңуздан таптакыр чыгарганга аракет кылыңыз. Айтыңыз өзүңүзгө: мен оорубашым керек, каяктагы оору мага вирус жолобойт, менин иммунитетим күчтүү деп айтсаңыз дагы бул чоң жардам берет. Сиз күчтүүсүз, сиз оорубашыңыз керек. Азыр мен кыскача ушул вирустарга жана башка ооруларга каршы бир жакшы медитацияны өтөм. Сиз өзүңүздүн денеңизди түздөп, 1-2 стакан суу ичип, медитацияга даярданыңыз. Медитацияны баштаарда өзүңөрдүн оюңарды дагы ушул комментарийге жазып койсоңуздар, мен сиздерге ыраазычылыгымды билгизем. Балким силерде кандайдыр бир суроолор болушу мүмкүн, же болбосо сунушуңар. Ар бир комментарийңерге мен ыраазычылык менен кабыл алам. Андай эмесе түзүп отуруңуздар, же болбосо жатсаңыз дагы болот. Бул медитация сизге эң жакшы пайдасы тиет деп ишенем. Эң биринчи дем алуу техникасы. Мурдуңуз менен терең дем алып, оозуңуз аркылуу демди жай чыгарыңыз. Мурдуңуз менен терең дем алып, жана оозуңуз менен демди жай чыгарыңыз. Бул медитацияда элестетүү дагы эң чоң ролду ойнойт. Түз отуруп, кеттик. Көзүңүздү жумуңуз. Мурдуңуз менен терең дем алып, 1-2 секунда кармап, оозуңуз аркылуу демди жай чыгарыңыздар. Ичиңизден 6-7 жолу кайталасаңыз эң туура болот. Мурдуңуз менен терең дем алыңыз. Оозуңуз аркылуу жай демди чыгарыңыздар. Сиз демди жай чыгарган сайын сиздин организмиңиз эс алып, мээңиз эс алып, акырындан альфа ритм режимине өтүп баштайсыз. Бул абал сиздин организмиңизге өтө эле жагат. Бардык ой санааны токтотуңуздар. Эч нерсе жөнүндө ойлобоңуз. Эгерде сиздин оюңузга ар кандай нерселер кирип баштаса, сиз өзүңүздүн демиңизге көңүлүңүздү буруңуз. Дем алганга концентрация жасаңыз. Терең дем алыңыз. Оозуңуз аркылуу демди жай, өтө эле жай чыгарыңыздар. Медитация убагында ар кандай сезимдер болушу мүмкүн. Пульсация, вибрация, же болбосо организмдерде кандайдыр бир оор сезимдер да болушу мүмкүн. Бул сиздин организмиңиздин бул медитацияга, энергияга жооп берип жаткандыгы. Мойнуңузду бошотуңуз. Башыңызды, 2 ийнеңизди бошотуңуздар. Колдоруңузду, бутуңузду жана бардык булчуңдарыңызды бошотуңуздар. Кабагыңызды үйбөңүз. Бетиңиздеги бардык булчуңдарды, оозуңуздун тегерегиндеги тамагыңызды бошотуңуздар. Эч нерсе жөнүндө ойлонбоңуз. Бардык санааны токтотуңуздар.
Бул жерде каш менен чекеңиздин ортосундагы интуицияны же болбосо үчүнчү көздү иштеткенге дагы аракет кылыңыздар. Сиз сезиңиз, сизге дайыма төбөңүздөн 7-чакра аркылуу жана таманыңыздан 1-чакра аркылуу дайыма энергия кирип турат. Азыр сиз төбөңүз менен дем алып, бутуңуз аркылуу демди чыгарып аткандай сезиңиз. Төбөңүз аркылуу дем кирип, бутуңуз аркылуу демдин чыгарып атканын сезиңиз. Бул энергия кирген сайын сиздин денеңизде кандайдыр бир вибрациялар пайда болот. Сиздин төбөңүз аркылуу дем кирип, бутуңуз аркылуу дем чыгып жатат. Эми сиз бутуңуздун башы аркылуу, ар бир манжаңыз аркылуу тамыр өсүп, жердин ортосундагы ядрого чейин кетип жатканын элестетиңиз. Бул тамыр кээ бир учурда капталга, кээ бир учурда ылдый, ушунчалык ылдамдык менен кетип бара жатат. Бул сиздин тамырыңыз жердин ортосундагы ядрого чейин түз эле жетип барды. Жердин ортосунда жердин укмуштуудай күчтүү энергиясы бар. Бул сизди жер менен бириктирүүчү энергия. Сиздин ар бир бутуңуздагы тамырлар ошол энергияны сиңирип, акырындап өйдө кайрадан сиздин ар бир манжаңызга чейин энергияга толтуруп бара жатат. Бул энергия сиздин манжалаңыздан өйдө өтүп, тизеңизге чейин келди. Тизеңизден акырындан өйдөлөп, жамбаштагы бардык суставтарга жана органдарга сиңирип баштады. Бул энергия сиздин ичиңизден өйдө өтүп, жүрөк, өпкө жана ошонун тегерегиндеги бардык клеткаларга, органдарга жайылып баштады. Бул эки иниңизден, эки колуңуздан чыканактан ылдый түшүп, мойнуңуз, бетиңиз жана чачыңыздын ар бир талына чейин энергияга толуп жатат. Энергия кирген сайын сиз ушул вибрацияны, пульсацияны сезсеңиз болот. Сизге үзгүлтүксүз жердин энергиясы кирип жатат. 7-чакра аркылуу, төбөңүз аркылуу асмандын, космостун жогорку энергиясы кирип баштады. Бул сиздин чачыңыздын башынан баштап 3-чү көз жана башыңыздан ылдый, коюу алтын сымал энергия агып баштады. Элестетиңиз, омурткаңыз аркылуу бул энергия ылдый ар бир чакраны толтуруп ылдый кетип бара жатат. Бул энергия сиздин эки иниңизди, эки колуңузду, жүрөгүңүздү, ички органдарыңызды жана жамбаш, бутуңуздун башына чейин энергия кетип бара жатат. Эгерде сиз сезимдериңизди иштетсеңиз, сиз билесиз, сизге жердин жана ааламдын эки энергиясы кирип жатканын. Бул энергия сизге үзгүлтүксүз болуп, ичиңизге толуп, сиз акырындан нурланып баштадыңыз. Бул энергия сиздин колуңузду жайганда 3 метр аралыкта сиздин аураңызды жана биополеңизди толтуруп жатат. Демек сиз жогорку энергия менен толуп баштадыңыз. Азыр сиз элестетиңиз, омуртка жакта ДНК спиралы пайда болду. Улам бул спираль айланган сайын сиздин көз алдыңызга ушул жаңырып жаткан клеткалар дагы көз алдыңарга келиш керек. Сиз бул ДНКны элестеткен сайын сизде жаңылануу жана ар бир өлгөн клеткалар сизден бөлүнүп чыгып, улам жаңылануу жана жашаруу процесстери акырындан башталды. Медитация убагында сиз билиңиз, картаюу процесси токтоп баштайт. Терең дем алыңыз. Оозуңуз аркылуу демди жай чыгарыңыз. Сиз билиңиз, сизге жердин жана ааламдын, космостун энергиясы кирип турат.
Эми сиз эгерде бир жериңиз ооруган болсо, өзүңүздү башкача оор сезип турсаңыз, элестеткиле. Кайсыл органыңызда бул оор энергия турат? Сиздин энергияңыз өтө күчтүү. Сизге азыр жердин жана космостун энергиясы жардам берип турат. Сиз азыр бардык күчүңөрдү жумшап туруп, ошол туруп калган оор энергияны ички энергияңыз менен түртүп чыгарсаңыз болот. Элестеткиле, кайсы органыңызда бул оор энергия турат? Балким бул оор энергия бирөө аркылуу киргендир, бирөөнүн сөзү аркылуу киргендир, балким сиз өзүңүз ойлонуп атып тартып алгандырсыз. Ал кайсы органыңызда турат? Көзүңүздөгү, башыңыздагы, жүрөгүңүздөгү, табарсыктагы, кайсы жерде турат? Сиз аны ички энергияңыз менен түртүп, ал сизге буу, түтүн, же болбосо коюу же суюк сыяктуу болуп чыгышы мүмкүн. Кээ бир учурларда бул кара шар болуп чыгат. Кандай сезим болсо дагы, сиз анын баарын тең түртүп салыңыздар. Сиздин күчүңүз жетет. Сизге эки күчтүү энергия дагы жардам берип турат. Колуңуз менен дагы алып салсаңыздар болот. Ичиңизден, арт жагыңыздан, омурткаларыңыздан, башыңыздан кайсыл жериңиз оор болуп турса, ошол жерден чыгарыңыздар. Эми элестеткиле, асмандан укмуштуудай күчтүү көгүлтүр от түшүп, сиздин тегерегиңиздеги жана ичиңизде болгон калып калган калдык кара энергияларды дагы өрттөп жок болуп атканын элестетиңиз. Бул сезимдерди сиздин организмиңиз сөзсүз түрдө сезет. Кандайдыр бир вибрациялар, пульсациялар да болушу мүмкүн. Сиз ушул оор энергияны чыгарган сайын жеңилдеп бара жатканыңызды сезиңиз. Эгерде сиз муну чын ниетиңиз менен, кунткою менен жасасаңыз, сиз ушул көп оорулардан жана оор энергиядан сөзсүз түрдө арыласыз. Терең дем алыңыз. Оозуңуз аркылуу демге чыгарыңыздар. Эң жакшы. Эми, эгерде сиз көптөн бери даам жана жыт сезбей алсаңыз, азыр бир мисал. Сиз кайсы жемишти жакшы көрөсүз? Алмабы, клубника, же болбосо апельсин, мандарин. Эгерде ушул бир жемишти элестетсеңиз, сиз мурда жегенсиз, ал жытты билесиз. Азыр сиз ошону колуңузга алып, оозуңузга салып, тиштеп жеп атканыңызды элестеткиле. Кандай сезимдер пайда болду? Ошол жемиштин жыты түз эле мурдуңузга келди. Сиз ички сезимдериңиз менен билесиз. Себеби генетикалык сиздин туюм сезимиңизде мунун баары тең жазылып калган. Жыт, апельсиндин жытын сезиңиз. Лимондун жытын жана даамын да сиз көрсөңүз болот. Эң туура. Эми сиз элестетиңиз. Сиз жаш кезиңизде апаңыздын жасаган ысык нандын даамы, жыты мурдуңузга келдиби? Сөзсүз түрдө келди. Же болбосо укмуштуудай жай мезгилиндеги жаап аткан жаандын жыты, озон жыты мурдуңузга келдиби? Келди. Эң жакшы. Эгерде келбей жатса, демек сизде визуализация, элестетүү начар иштейт. Бирок бул коркунучтуу эмес. Бара-бара сиз медитация убагында көп нерсени үйрөнөсүз. Терең дем алыңыз. Оозуңуз аркылуу демди чыгарыңыз. Эми сиз элестеткиле, жүрөк жагыңызда кандайдыр бир күн пайда болду. Күн же шарбы өзүңүз билесиз.
Балким ал сапсары өң болобу же апапак өң болобу, бул өзүңүздүн фантазияңыз. Билиңиз, сизге жердин жана космостун энергиясы дайыма берип турат. Ошол эки энергия сиздин жүрөгүңүз жакта укмуштуудай энергияны пайда кылып, бул энергия улам сиздин денеңизге толуп, улам чоңоюп бара жатат. Бул жүрөк жагыңызда улам чоңоюп күч алып бара жатат. Сиз муну бардык денеңиз менен сезе аласыз. Бул энергия сизге батпай бара жатат. Эми толуп, сиздин денеңизден бөлүнөйүн деп жатат. Дагы бир толду дагы, бул энергия сиздин денеңизден жарылып чыкты. Демек сиз нурланып баштадыңыз. Сиздин нуруңуз 1-3 метрге чейин нурланып жатат. Байкаңыз ошону, бардык денеңиз менен сезиңиз. Сиз күн сыяктуу болуп нур чачыратып атасыз. Бул энергия сизден 5 метр, 10 метр, 25, 30, 40, 50 метрге чейин сиз нурланып баштадыңыз. Сиз жалбыртап нур чачыратып атасыз. Себеби сизге улам жердин нуру жана күндүн нуру кирип турат. Эми сиз үй бүлөңүздөгү балдарыңызды, жакындарыңызды эстесеңиз, ошол адамдарга нур таратыңыз. Кимди ойлосоңуз, ошол адамга нурду жибериңиз. Балким бирөө ооруп жаткандыр, балким бирөө сизди сагынып жаткандыр, балким бирөөнүн кабагы ачылбай жаткандыр. Сиздин ата-энеңизби, туугандарыңызбы, досуңузбу, ким оюңузга келсе, ошол адамга энергия жибериңиз. Айырмасы жок, балким ал адам бул жерде эместир. Оюңузга ким келсе, ошол жака оңой эле жибере аласыз. Сизде энергия үзгүлтүксүз улам келип турат. Сиз азыр күчтүүсүз. Сиздин иммунитетиңиз улам күчтөнүп жатат. Элестетиңиз, сиздин омуртка жагыңызда ДНК спиралы болуп улам айланып турганын көз алдыңыздан кетирбеңиз. Эгерде адам ДНКсын элестете алса, адамдын иммунитети 19%-га чейин жогорулуп турат. ДНКны элестетиңиз. Сизде жаңылануу процесстери болуп жатат. Терең дем алыңыз. Демди чыгарыңыз. Сиз күчтүүсүз. Иммунитетиңиз күчтүү. Сиз позитивдүүсүз. Сизге күчтүү энергиялар кирип турат. Жана бул энергиялар сиздин аураңызды, биополиңизди, 9 катыңыздын баарын тең тазалап, жана сизди коргоп турат. Сиз дайыма билиңиз, сизди коргоочу көп күчтүү энергиялар бар. Терең дем алыңыз. Оозуңуз аркылуу демди жай чыгарыңыздар. Улам жылмайып туруңуз. Сиз жылмайган сайын сиздин иммунитетиңиз жана энергияңыз, вибрацияңыз бийиктеп турат. Канчалык оор болбосун, канчалык өзүңүздү оор сезбеңиз, эгерде сиз ушул медитацияны жасай алсаңыз, сиздин акыбалыңыз, абалыңыз мындан дагы жеңилдеп жана оңой көп нерсени жеңип баштайсыз. Терең дем алыңыз дагы, ичиңизден 6-7ге чейин санап, жылмайып, каалаган убаңызда көзүңүздү ачсаңыз болот. Бул сиздерге кыскача медитация. Эгерде сиздин ошол медитацияда ар кандай сезимдер болсо, өзүңүздүн каалооңуз болсо, же болбосо сурооңуз болсо, дагы бир жолу ошол комментарийге жазып коюңуздар. Жекече суроолоруңуз болсо, мен сиздерге дагы сөзсүз түрдө жооп берем.
Мындан тышкары, медитациянын түрлөрү дагы өтө эле көп. Мен сиздерге ачык маанай, чын ден соолук жана ийгилик каалайм. Оорубаңыздар. Бардык күч сиздин өзүңүздө.